Эненин элесине арналган эссе. Ойнотуп бизди жетелеп, оорутпай бактыңды бөлөп. Жакшы уул жакадагы кундуз, жакшы кыз көктөгү жылдыз. Кыргыз элинде айтылып келген накыл сөздөр калетсиз. Бүгүн эл жүгүн желкеге алган Төрөбай Зулпукаровдун эмгегин эл алкап, аймак ыраазы. Өкүнүчтүүсү, аны көз жарып тарбиялаган Патила апа 51 жашында арабыздан узаган. Эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп, ааламды нурга бөлөйсүң, ак көйнөк кийсең көйгөрүп, ааламда бир даң аялзат. Жан дүйнөсү дарыядай шаркырап, мээримдүүлүк менен боорукердик оргуштаган Патила апанын ак сүтү элине камкор, ийиле калып жеңилин жерден, оорун колдон алган жигитти эр жеткирди. Айкөл апанын жылуулугуна жетилген Төрөбайы бүгүн элдин таянычына айланды. Тагдыр жазмышынан жалгыз калган энелерди балдары менен жаңы үй жай салып жайгаштырса, аялуу балдарды баккан энеге үй жайын эмеректери менен кошо белекке тапшырды. Өмүргө бизди алып келген энелер үчүн жан курман. Багар көрөрүнөн айрылгандарды бооруна кысып, колдоого алат. Мындай боорукердиктин чеги жок. Айтса сөз, эсептесе сан жетпейт. Ага эл журт ыраазы. Үмүттүн отун жандырган. Бирок уулунун так өзүндөй ак сүт берген энедей айкөлдүгүн, тазалыгын Патила эне көрбөй узап кетти. Эгер бүгүн арабызда болгондо, ал уулу менен сыймыктанмак, дагы өмүрү узармак. Бүгүн Патила эне 70 жашка чыкмак. Бирок анын жан дүйнөсүндөгү марттыкты уул кыздары улантууда. Ошондуктан да бүгүн кайра-кайра Патила эне жөнүндө сөз кылып, анын адамдык асыл сапаттары, энеге гана таандык касиеттерин эли уулунан таап, сезип турганы эненин уучуланып, улуу касиети адамзатты жакшылыкка жетелегени ары сыймыктуу. Анткени уулу төрөлгөндө ысымын Төрөбай атап, белгилүү мамлекеттик, коомдук ишмер Төрөбай Кулатовдой улуу инсан болсун деген тилеги орундалды. Улуу айда чогулган улуу кичүү Патила эненин элесине таазим этип, ал эрезиге жеткирип, билим, тарбия берген уулу Төрөбай Зулпукаров эл жүгүн алып, элине ак кызмат өтөп, эненин улуу тилектерин орундатып, эненин ак сүтүн актаганга эли журту чексиз ыраазы. Бейүрүктүн кызы элең, атежем, жаркылдаган пейли кенен, үй кенен, көркөм мүнөз көрктүү кылды сен эжем, сиңдилерге сыймык элең, жан эжем, кайын журтка сыддыкый болдуң, атежем, уул кызга урматтуу болдуң, татежем. Кай жака сен баспагын, кайраттуу чыкчы кадамың, танегиде такшалдың, быйган чарба башкардың, коомдук иштин баардыгын шыктануу менен аткардың. Элге болгон мамилең өзгөчө эле, татилежем, терегейге тегиз элең, пейли кенен, жан эжем, кандай гана көркөм эле курап кеткен мамилең, өмүр түгөнсө айла жок, пендеси өтөт дүйнөдөн. Карыздар ким бар менчелик, жүк болгон күнүм эстесем, жүрөгүм ооруйт өйкөлүп. Бисмиллахиррахманиррахим. Алланын аты менен баштайбыз ки, бүгүн Патиланын ушу 70 жылдыгына ушул даражага келген теледен туштары, ортактары, эже сиңдилери, карыя эжелер, куш келипсиздер. Мына ушундай бүгүнкү күн улугайган күнүбүздүн аты неметти төгүп отурат экен. Биздин мына ушу балабыз азыр атын таппай турат. Төрөгө чоң рахматтар болсун. Жакшы уул жакадагы кундуз, эненин уучу улуу изи өчпөйт, улана берет уул кыздары, небере чеберелери аркылуу. Канча арман бар, өзүң бар, демек майрам бар, бейиште.